Assalamu alaikum, Marwa telekanalının görürmandarı, jan oşundoy ele Nasihat radiosunun ugarmandarı. Eferde sizler ayımdar aalamı berüüsün körüp oturasızlar. Sizler menen bolgon men Gulzada Talaybekova. Kadırlı görürmandar, bugün sizler buyursa kiyim kiyüünün etikası toorasında maегибизди көрө аласыздар. Биздин эфирибизден алыстабастан биз менен бирге болуңуздар. Bugün bizde konukta dizayner, konstruktor, modelyer Baratakon kızı Nazgul Aymovuz bolmokçu. Assalamu alaikum Nazgulje. Bugünkü bizde efirimizge hoş kelipsiz. Aleyküm assalam. Assalamu alaikum radio okuwçular jana tele körüүчүлөр. Баарыңыздар менен саламдаша кетейин. Рахмат. Буйрса бүгүн биз өтө сонун бир теманын алкагында сүйлөшмөкчүбүз. Негизи ар бир нерсенин этикасы болгондой, мына ушул кийим кийүүнүн дагы этикасы бар эмеспи? Андыктан эң эле алгач кийим кийүүдөгү этикет тууралуу айтып өтсөңүз. Ооба, туура айтасыз. Өзүңүз айтып өткөндөй эле кийим кийүүнүн дагы этикасы бар. Бул кийим кийүүнүн этикасы дегенде ар бир улуттун, ар бир өлкөнүн өзүнүн кийимдери бар. Ошо сыман эле биздин Кыргызстандын дагы өзүнүн кийим кийүү этикасы бар да. Илгертеден эле ата энелерибиз, эже сиңдилерибиз, жеңелерибиз кийип келген кийимдер бар. Бул этика деп айтып кетсем жаңылышпайттырмын. Мисалы үчүн апалар кийген кийим өзүнчө болуш керек. Чоң апалар кийген кийим жана жеңелер кийген кийим жана жаш кыздар кийген кийимдер. Булар айырмаланып турат, бири бирине окшошпойт. Ошол сымал эле жеңелердин кийимин айтып өтсөм, азыр жеңелердин кийген кийими жаш кыздардын кийген кийиминен айырмасы жок болуп калды да. Бул жеңеби же кызбы айырмала албайсың. Бул кийимдин этикасы деп айта албайбыз да. Анткени жеңелер кийген кийим жеңелеркине окшош туруш керек. Ал анткени жеңе болуп бир үйгө келин болуп баргандан кийин кызмат кылыш керек болгондуктан кызмат кылганга ыңгайлуу, узунураак, кайната, кайнене, кайнагалардын, кайнелердин көзүнчө денелери жабык жана жумуш кылганга ыңгайлуу болуш керек. Андан тышкары бул апалардын кийими. Апалардын кийими биз апа статусуна ыңгайлуу, биз көргөндө апа деп кубанып, суктанып кете тургандай кийимдер болуш керек. Чоң апалардын кийими дагы өздөрүнүн алар чоң апа болуп кичине жаштары өтүп калгандыктан кийимдери дагы хыбыдан тигилген өздөрүнө ыңгайлуу отуруп турганына ыңгайлуу кийимдерден болуш керек. Жана жаш кыздардын да кийими өздөрүнө ылайыктуу, жаш өзгөчөлүгүнө. Мисалы үчүн кичинекей кыздардын кийими өздөрүнө ылайыктуу. Подростковый деп коет, бул балакатка жеткен андан өйдө кеткен кыздардын кийими да өздөрүнө ылайыктуу кийимдерден болуш керек. Бул ушул кийим кийүү этикасы деп айтса болот. Чоң рахмат. Аябай кене жана түшүнүктүү айтып өттүңүз иншалла. Мен ушундай суроо бергим келет да. Мисалы, бүгүнкү күнү ошол эле стилист мусулман айымдардын арасынан кээ бир айымдарды ошол эле кенен, бирок костюм шым, же болбосо туника кийимдери, бирок тизеден өйдө кийимдерди кийип жүрүшөт. Негизи бул шарият боюнча эми албетте туура эмес деп мен дагы айткым келет да. Негизи сиздин көз карашыңыз кандай? Стиль жаатын аркалап аткан дизайнерлер айымдарыбыз негизи ушул нерсеге маани берсе жакшыраакпы? Же бул туура деп деле эсептейсизби? Мен эми башында жолукка келгенде бирөө мисалы үчүн бирөөнү көрүп турап же ушинтип келип алган эмесмин да. Таалимдерге барып жүрүп өзүмө Аллах таалам ыйман берген экен, ошондон жолукка келип алгам. Бирок чындыгында мен бул жолукка келгичекти шымдай жакшы көрчүмүн да. Шымдай көп кишимин. Ошентип ата энем тарбиялап койгон экен, шым жаатына чыгып анан көйнөк кийиш өтө кыйын алдым да. Көйнөктү акырын акырындык менен узун кылып келатып узунга түштүм иншалла. Эми дизайнерлер жаатында ушул нерсени эгерде түшүнүп турган болсо, билип турган болсо, акылы жетип турган болсо жайылтканы жакшы да. Узун көйнөктөрдү мода кылып ошону деле саркеч жагына ыктап модага алып чыгып кенен узун көйнөктөр. Негизи шариятта айтылат экен,
Müşök giygen siyaktuğu ile genen gönüktör giye oğladı. Hiçbir dene müçöğünür görünbözsün, bilinbesin deydi. Genen boğundu dağı genen gönük giye aldım da öyle cönüle torudu giye alğan dile bu bol boydu. Torunun içine barıt neyse görünüp duradı. Oşalsımal materialı kişine kalınırak, ötü kalın emez eme özünün sezon sezonuna jaraşa tegilerek gönüktör bir oğ. Jayında dile içi ötü görünbögön. Genen dene müçölör görünbögön genen gönök giygen bul jakşıken. Negizi ayta ketsek Allah taalam dele bizdi özüstü jakşı bile albayız da. Allahım bizdi jakşı bilet. Oyuzdu bizge emne jagat emne japayt bizdi aya jakşı bilet. Oşonduktan Allah taalamdagı bul jöndön jön ele bizge buyruk koygon emestir da. Allah taalam dele bizge bir paydası bergендиктен ушул genen gönök giygile dene müçöңөрдү билгиспегиле дегендин дагы аркасында чоң жакшылык бар да. Ошол себептен буйурганды биз туура кабыл алып, ушундай буйруптур. Демек мунун жаман жагы жок, жакшы жагы бар. Демек ушуну кабыл алсак жакшы болот экен деген ойду киргизип туруп кийишибиз керек да. Биз элге жагабыз. Эл айтсын, эл минтсин дебестен Аллах таалам кандай буйурган болсо ошондой кийишибиз керек экен деп кабыл алып кийсек жакшы болмок да. Чындыгында азыркы учурда мен деле кээде семинар, форум, ушу иш чараларга барганда көрүп калып атам, шым кийип алып, анан кыска эле рубашка кийип алгандарды көрүп атам, бирок жолугу бар башындачы. Бизде чында мусулман айымдарды көрүп, башка динге келем деп аткан айымдар, башкалар үлгү тутат да. Мусулмандар ушинтип кийинип алыптыр да, болот турбайбы көрсө. Мен жолук салым эле ушинтип алсам болот турбайбы деп деле келип алышы мүмкүн да. Ал сизди көрүп келген башка мусулман айымдарга биз үлгү болуп атканда биз анын жоопкерчилигин балким мойнубузга тартып калышыбыз мүмкүн да. Ошон үчүн этият болушубуз керек. Сүйлөгөндөн, даабат айтканда же болбосо кийим кийүүдөн бардык жагынан дин жагында жүргөндүктөн этият болуп ошол туура жагын көрсөткөнгө аракет кылышыбыз керек да. Рахмат Назгүлжа, мен ушул сөзүңүздү күтүп аттым, иншаллах өтө жакшы жооп бердиңиз. Чындыгында биз жанагы бир эле мусулман айымдын жаман жагын көрүп калып, биз бүт мусулман айымдардын баарына тиешелүү болуп калып атпайбы, ошолордун баарын жаманатты кылып атабыз да. Ошондуктан бизге көзгө көрүнгөн, мына ушул жаатта мыкты өздөштүрүп келаткан булардын артыкчылыктарын көрүп, албетте биз сүйүнөбүз да, мисалы сыймыктанабыз. Андай талант, андай өнөр баарында боло бербейт да. Бирок ошол менен эле катар биз динди, исламды, сиз айткандай таалимдерге барып окуп, устазалардан сурап, уруксат алып, мисалы устазалар ушундай тигип атам да, мисалы болобу деген сыяктуу бир уруксаттарын алып койсо, менимче бул өтө сонун көрүнүш болмок да, шариятыбызга да туура келген бир көрүнүш болмок да ойлоп атам да. Алла ыраазы болсун сизден. Мен азыр ушуга кичине кыстырма айта кетейин. Мени биринчи окуткан устазам өтө илимдүү, өтө дин жаатына да илимдүү, дизайнерлик жаатына илимдүү болчу да. Бирок атагы чыкпаган менен, бирок ушундай илимдүү адамдар аябай көп да арабыздачы. Ошол устазам мени үйрөтүп, биринчи алгач лекала чийгенден баштап үйрөтүп баштаганда мен көйнөктөр тигип баштадым. Заказдар келе баштады, штаб билишимдарга айрыкча. Анан устазама айтсам, устазам мага аябай чоң жакшы насаат айтты да, Назгүл, ушу кийим тигүүдө да абайла депчи. Сен ачык-чачык бирөөлөр заказ берсе, акчасына кызыгып тигип бере турган болсоң, сен акыретте ошону ачык кийинген үчүн жооп берип калышың мүмкүн. Ошондуктан кийим тигүүдө дагы, бирөөгө заказ аларда дагы абайлап караштырып, тикениң жакшы болот деп эскертүү берген да. Ошол мен дагы деле кулагымда да ушуну эскертүүчү. Демек сиз ошол нерсеге маани берип, мүмкүн болушунча кеден узун кийинге тик тикенге аракет кыласыз э. Ооба. Жакшы эстеса. Анан Назгүл эже, мисалы бүгүнкү күндө, мисалы мен жалпы эле баарына тиешелүү кылып айткым келип атат, мисалы биз көпчүлүк учурда скидкага кызыгабыз да, арзанга кызыгабыз, анан кийин кийимдин деле арзанына барып кызыгып эле дароо алып алабыз бир эки үчөөнүчү. Негизи сиз кандай кеңеш бересиз? Кийим тандоодо, кийим алууда сапатына карашыбыз керекпи, же скидка болсо деле, арзан баада болсо деле ала беришибиз керекпи? Ооба, чындыгында бул аялдардын айымдардын арасында, айрыкча кыргыз айымдардын арасында чоң көйгөй да. Көпчүлүгүндө эле болуш керек, бул базарга барып кийим издеп таппай кээ бирөө кетип калгандар болот да. Кийим таппай, кээ бирөө ошо скидка экен деп именно скидкасына кызыгып барып талап алып кеткендер болот. Эми чындыгында бул швейный жаатына карай турган болсок, түрлүү эл билбеген бир немелер бар. Мисалы үчүн
массовкада тигилген кийимдер болот да. Массовкада тигилген кийимде лекаласы деле ошол жакшы жасалбайт дагы, оптом чыгат. Көп өлчөмдө чыгыш керек да. Бул ошон үчүн арзан сатылыш керек. Булар арзан остаток ткандардан мош тигилиши мүмкүн же контейнерде туруп калган ткандардан тигилиши мүмкүн. Ушундай да массовкада бул сапатсыз кийимдер тигилет. Массовкадан тышкары бул бренд деп коет, ар бир адам бренд чыгарып кийим тигип атышат. Алар кичине кымбатыраак болот, алар жакшы сапаттуураак болот. А бирок индивидуальный тиктирип кийгизген жеке адам менен иштеш, өзү барып тиктирип кийген бул өзүнө жарашыктуу, өзүнүн фигурасына жарашыктуу жана материалы дагы өзүнө жаккан жакшы материалдардан тиктирет да. Ошол сымай эле адам дагы өзүнүн кийимине туура караш керек да. Айрыкча аялдар аялдарды ушундай башкача назик, жумшак кылып, айым кылып жаратканга жараша аялдарда өзүнүн мүчөсүн, денесин сыйлай билиш керек да. Күйөөсүнө жага турган кийимди да алыш керек жана көчөдө кие турган кийимди дагы башкача алыш керек. Ошол сымал эле биз дене мүчөбүздү ушунчалык Аллах таалам кереметтүү кылып жаратып берип аткандан кийин эмне үчүн биз денебизди сыйлабашыбыз керек да? Эмне үчүн биз денебизге жагымдуу кийим кийбешибиз керек? Эмне үчүн биз денебизди арзан баалашыбыз керек да, барып арзан кийим кийишибиз керек да? Адам өзүнүн оюнда деле жатат бул нерсе. Эми мисалы үчүн акчасы жетпей атат дей турган болсоң, анда бул жаатына макул десек болот, бирок акчасы жетип туруп деле барып арзан кийимди тандап алып, 2 күндүк, 3 күндүк анан бир жууганда өңөчүп айрылып кала турган кийимдер да бар. Ошону атайын барып тандап алып экономдойм деп кийген айымдар деле бар. Ошолорго айтат элем, өзүңүздөрдүн дене мүчөңүздөрдү сыйлаңыздар дейт элем да. Бизге дене мүчөбүзгө эң жагымдуу бул таза пахтадан тигилген кийимдер өтө жагымдуу. Биз балдарыбызга алып беребиз. Ошону деле өзүбүзгө алып кийсек болот. Акчаңыздар такыр эле жетпей, мен кийгим эле келет, бирок акчам жетпейт дей турган болсоңуздар, анда өзүңүздөрдүн колуңуздар деле турат, өзүңүздөр деле тигип алып кийсеңиздер болот. Ошол материалды алып келди, өтө арзан түшөт бул нерсе дагычы. Ошентип сунуштайт элем. Сизге дагы кызык суроо бергим келет. Эми мисалы чындыгында ар бир айым үйдө өзү тиккенге эмне жетсин э? Сиз мына ушул дизайнерлик жаатка кантип келип калдыңыз? Азыркы ушул боюнча айтып өтсөңүз. Дизайнерлик жаатта чынында ар бир адам төрөлгөндө эле бир талант менен төрөлөт экен да. Аллах таалам бирөөгө берген талантты бирөөгө бербейт экен да. Ар бир адам өзүнүн таланты шыгы болот экен. Бирок биз ошол талантыбызды баалай албай, өзүбүздү баалай албай башка жактан издей берет экенбиз да. Балким тиги ушуну иштеп ал эле мончу акча таап кетти, бул минтип эле мынча акча табат, мен ушуну кылышым керек экен депчи. Бирок чынында ичибизде оргуштап турган талантыбызды унутуп коет экенбиз. Аллах таалам баягы айтат го, ар бир наристе өзүнүн ырыскысы менен төрөлөт дегендей, Аллах таалам ошол жөндөм аркылуу ырыскы берет экен да адамгачы. Ошону билип алсак жакшы экен. Чында бул менин талантым экен. Кичинекей кезимден эле бир нерселерди кыркып окшоштуруп, даже мен өзүм кийимдерин жеңдеримди кесип алып эле байкем балдарын 2 жеңди бириктирип туруп эле шым тигип берип кое берчүмүн да. Ушундай жөндөм бар болчу, бирок мен өзүмдү башка жактан элестете берчүмүн. Мен медайым болгум келчи, ресторанда чоң ресторан ачкым келчи, ушинтип эле башка жактан издей берчүмүн, бирок бул жакта талантым ошону эле козгой берди да. Балдарым төрөлүп жаш болуп үйдө отуруп балдарымдын кийимин жууп эшикке кермек ийлип атканда да карай берчүмүн, кантип тигилет болду экен, ушуларды эмнеге тигет болду экен депчи, кандай машина тигет болду экен депчи, изилдей берчүмүн. Ошол нерсе акыры келип мени ушул өзүмдүн жөндөмүмдү тапканга алып келди да. Ушул жөндөмүмдү ошол устазам көрүп калыптыр, кошуна болуп келип калды бизге. Анан ал көрүп айтты, Назгүл, сенде чоң талант бар экен, сен ушул жагын өстүрүшүң керек деп. Анан ооба, мен өзүм да кызыгам десем, мен сени окутайын деди. Анан макул дедим. Анан бир маалда мага моундай чоң бир файл папка алып келди, ичинде бүт өзү жазган конспекти, сабактар бар экен чертеждор менен лекаланын. Алып келип берип, сен муну бир сыйра окуп чык, бир сыйра полный аягына чейин жет, анан сабак өтүп баштайын, түшүнүп каласың бир аз деди да. Аны ачып карасам эле мен түшүнбөгөн цифралар, мен түшүнбөгөн чертеждор, конспектилер орусча да баардыгы. Аябай башым жетпей койду, коркуп кеттим да. Анан алып барып устаза кайра алып берип берип койдум эртеси, же мен окуй албайм, бул нерсеге түшүнбөйм такыр, окуй эле коеюнчу дедим да. Десем анан макул деди.
Өзүң бил деди, мен сага жардам кылайын дегем деди. Анан окуйайын деп калдым. Бир ал устазам өзү швейный кишине чакан эмес цехи бар эле. Шымдарды тигип сатчу эле, анан сатышып кой деди. Анан макул деп анан сатканда уже эмелер заказдар көбөйө баштады да. Мага мындай мындай, анан кайра кызыга баштадым. Кылса болот турбайбы деп кайра устазама урайттым. Мага үйрөтүңүз, окуйм, чыдайм баарына десем макул деп анан башынан баштап ошол устазам окутту биринчи. Ошондон өзүмдүн да наракта жөндөмүн, талантым болгондуктан муну улап кеттим да. Илим алдым, көп жолу илим алдым, көп жолу изилдендим. Жөн эле бир илим алганда да тажабаш керек экен да. Башын баштап эле токтотпа, меники эмес экен, болбойт экен деп койгон болбойт экен. Аягына чейин казып, илим алыш керек экен. Дагы илим алырым деген ойдомун, иншаллах токтоп калбайм бул мойчон. Ооба, албетте, Аллах ыраазы болсун. Ушунча адамдардын арасынан Алла Таалам сизди да тандап койгон да. Демек биздин мына ушул мусулман айымдарыбызга ушул инсандын кереги чоң депчи. Демек ийгилик сизге буйурса, дагы да чоң-чоң ийгиликтерди арттыра бериңиз. Анан негизи ушул конструктор моделлер деген эмне? Ушул боюнча да токтолуп кетсеңиз. Конструктор моделлер деген бул конструктор, бул чертеж чеет, лекала жасайт. Цехтерге лекала жасап берет по размерам. Биз мисалы базардан кийим сатып алганда линейка размер менен аласыз да 48-46 деп, ошону лекаланы кол менен чийип адамдын кийиминин түзбөлүшүн, шаблонун чыгарып берет. Бул жөндөн жөн эле чийип коюп же болбосо неметип кое турган нерсе эмес. Бул дагы чоң бир эмгекти талап кылат. Чындыгында эсептер менен отурасың, математика менен эсептейсиң, формула түзөсүң, анан лекала чийесиң. Бул конструкция жагы. Моделлер деген бул моделирует эткен кийимдердин модели көп э. Дүйнө жүзүндө эми түркүн түстүү кийимдер бар да. Атын айтып бүтө албайбыз даже. Мисалы үчүн дизайнер болгондо, дизайнер өзүнүн көз карашындагы, өзүнүн максатында кийимди чыгарат да. Ошону моделировать этет да. Ошол дизайнер, конструктор, моделлер бул бир эле жумуш негизи. Дизайнерликти дагы өзүнчө окугандар бар. Бул сүрөт тартуу. Сүрөттүн үлгүлөрүн тартып, кийимдин үлгүлөрүн тартып, коздоп, аны конструктор моделлерлерге берет. Конструктор моделлер аны чийип, лекаласын жазап, лекала даярдап берет да. Ошондой. Анан сиз азыр мисалы онлайн сабактарды өтүп келатасыз да ушул жааттачы. Негизи онлайн сабактан натыйжа болобу же офлайндан результат көбүрөөкпү? Чындыгында бул көпчүлүктүн суроосу ушундай да. Мен ар бир курс ачканда ушинтип башташат. Онлайн кантип үйрөнсө болот, эми койчу алдабагылачы кишини, түшүнтөр бегилечи эми деп айрыкча менин жолугум азылгандар көп болот. Жолук салынып алдабай эле койсоң болот да деген сепчи. Баягы сүт кообузу күйгөн айранды үйлөп ичет болуп, балким сүт кообузу күйүп калгандар бардыр арасында, айтат өздөрү деле онлайн деп, анан алдап койсоң антесиңер деп. Чындыгында менде андай нерсе жок, ниетимде да жок. Мен өзү башында эле ушундай ниет койгон экенмин, көп адамга жардам берем, мусулман айымдарга айрыкча көп жардам берейин деген максат койгон экен. Ошону аткарылып атат, ниетиңе жараша болот дегендей. Мен онлайнда өзүм башыман өттү да. Анткени мен бир курска жазылып алдым. Балам кичинекей болчу, сүттү эмче да. Анан кичинекей болгондуктан аны үйгө таштап кетем күйөөмө. Келгичектим мен ал жактан сабак окубай эле бир жумада үч жолу барат болчук. Үч жолу барганда дагы 2 сааттан же 3 сааттан убакыт бөлөт эле да. Ошондо ал жеке бир 5-6 айым барат эле. Ар бирибизге бирден түшүндүрүп бере албайт да эжекетчи. Бир общий бир теманы өтүп коет, аны ошол жерден конспекти кылып жазабыз, үйгө тапшырма берет, үйгө келгенде практика кылгыла дейт. Мен ошол жакта окуп атып, оюмдун баары баламда, эмне болду экен, ыйлабадыбы экен, үтпөдүбү экен, үйгө чуркап жанталашып келем, үйдө баламды карайм. Ошондо ойлочумун да, онлайн болсо ушуну үйдө отуруп мындай үйрөнсө болот болдубу экен, же мен үйгө мугалим жалдап алсамбы деген ойлор келген да. Анан ошону өзүм биринчи пандемия учурунда бүт баары үйдө отуруп калганда мен кантип ушу айымдарга жардам бере алам, үйдө отуруп болсо да кантип ушу баары стресс болуп атат, кантип стресстен чыгара алам деген максатты ойлонуп анан онлайн курс ача баштадым. Өтө арзан баада окуттум башында, жакшы результаттар чыкты.
Ушундан анан улантып кеттим. Анан өздөрү эле сурана баштадым. Бизге да үйрөтүңүзчү, бизге дагы окутуңузчу деп, мисалы азыр мен 7 областтан окуйт. Оштон, Баткен, Жалабат, бардык жактанчы. Үйдө отуруп алып эле балдарын караганча, үйдө окуатын бүтүргөнчө бир жака барам деп ара болбойт. Мисалы үчүн кечинде балдарын уктатканда мен сабактарым баары сакталат. Өчүрүп койбойм ага деп кызганбайм. Сакталгандыктан кечинде саат түнкү саат 12:00 кийин деле окуй берсе болот. Эртең менен багымдаттан кийин деле окуй берсе болот да, түшүнүп жакшы түшүнөт. Бул нерсени результат чыккандыктан улантып кеттим. Эгер результат чыкпай турган болсо, мен жаап коёт элем да. Ошо мен мындай эле ойлой берем да, мисалы мектепте деле балдар отличник мыкты окугандар болот, 4-кө окуган, 3-кө окуган, 2-кө окугандар бар да. Алсаңардай сиздерде ушул сабакта деле менимче аракет кылып, убагында тапшырмаларды жасап, баарын кылып турса, алар мыкты натыйжаларды көрүшөт да. А эгерде аракет кылбастан тапшырмаларды эле аткарбаса, демек алар орто натыйжага ээ болушат болуш керек, э? Мага кээ бир эмнетип суроо берет, 100% кепилдик бере аласызбы деп. Жана мен айтам, өзүңүз көзүңүз кепилдик бериңиз дейм да. Мен сизге кепилдик бере албайм десем, анда силер алдайт турбайсызбы деп баштайт. Жок, эже дейм да. Сиз эми мен сизди көрүп турбагандан кийин, может, кечке чейин убактыңызды бекер өткөрөсүз, же тойлойсуз, же башка кыласыз. Убактыңыз такыр өзүңүздүн убактыңыз тийбейт дагы, окуй албай каласыз. Эртең сабак бүткөндөн кийин кана кепилдик бербедиң беле деп мага азылышыңыз мүмкүн да, мага күнөө коюшуңуз мүмкүн. Ошондуктан мен сизди көрүп турбагандан кепилдик бере албайм. Мен өзүмдүн сабагым мыкты деңгээлде өтүп берем, алып кетиш ал өзүңүздөн. Өзүңүз көзүңүз кепилдик беришиңиз керек. Мен бир ай бою ушунда окушум керек, убагында тапшырма аткарышым керек деп деп ошону түшүндүрүп айтам. Туура эле айтасыз негизи. Анан мисалы сиз онлайн сабак өтүп атканда кээ бирлери түшүнбөсө личкаңызга деле кайрылса керек, э? Ооба, мага личкама негизи мындай ар бир окуучу менен бир туугандай эле сүйлөшөмүн да. Жакшы мамиледе личкама сурашат, жооп берем. Жакында эле бир Казакстандан бир эже окуду, жакшы түшүнө албайт экен кыргызчаны, бирок аябай сүйлөшүп атабыз экөөбүз. Дагы деле окуубуз бүтүп калса деле сүйлөшүп атабыз. Суроосу көп чындыгында. Ал нерседен тажабайм, анткени бул алардын акчасын мен алып аткандан кийин мен өзүмө жоопкерчиликти алам. Биринчиден, анткени ар бир сомумду да адал кылышым керек. Сабак бүткөндөн кийин да сурайм, ыраазы болгула, берген акчаңарды адал кылгыла депчи. Анткени бул жашоодо алаксыта турган нерсе көп, анан азгыра турган нерсе көп да. Азгырылып кетип эртең акыретте ошонун баарына жоопкерчилик болбойюн дейм да. Ар бир алган акчамды адал кылайын деп, ар биринин суроосуна жооп берип, ар бири менен жекече иштешемин, бирок курсум арзан болсо да ошонун баарын кылам да. Ооба, иншаллах, Аллах ыраазы болсун. Назгүлжанан, негизи айымдарга кандай өңдөгү кийимдерди кийүүсүн сунуштайт элеңиз? Азыр эми өңдөр аябай көп, ачык өңдөр мода болуп атат. Азыркы учурда сары түс, э, ак түс. Негизи эле мен айымдарга айтат элем, үйдө жүргөндө мен үйдө жүрөт элем, анан мага боло берет, иш кылганга боло берет деп эле мындай эски буску халаттарды кийип күйөөсүнүн көзүнө жаман көрүнүп албаңыздар дейт элем да. Айрыкча үйдө деле фартуктар болот, э, фартуктарды тагынып алып кызмат кылып, анан жолдошу келерде ачык түстөгү гүлдүү жакшынакай көйнөктөрдү кийип алса дейт элем да, сунуштайт элем. Эң негизгиси бул кийимдин карай турган нерсебиз бул материалына көңүл бурушубуз керек да. Материал өтө синтетика болбогон, хыбы түстөгү ачык ыңгайлуу көйнөктөрдү айымдарга сунуштап кетет элем. Анан бул өңдөрдү дагы психологический жактан да айтат экен, адамдын кийип турган кийими өзүнүн оюн, пикирин айтып турат депчи. Ошол сымал эле чындыгында өтө эле күрөң кара түстөгү кийимдерди кийген адамдар мындай түнт болот деп коет экен да. Ачык түстө кийгендер ачык сүйлөгөндөр болот деп коет экен негизи да. Бирок негизи шариятыбызда айтат, өтө ачык түстөгү, өтө сары, өтө мындай адамдын көңүлүн тарта турган түстөгү көйнөктөрдү көчөгө кийип чыкпагыла дейт да. Көчөгө чыкканда үйдө ошондой түстөрдү кие берсе болот, наоборот күйөөсүнүн көзүнчө ошондой ачык түстөгү кийимдерди кийгиле деп айтат элем. Анан бул жаш өзгөчөлүгүнө дагы жараша болот. Мисалы чоң эле апалар, чоң эле энелер ачык апапак же сапсары же жапжашыл кийип алса дагы болбой калат да. Апалардын өзүнүн өңдөрү болот, э. Илгери мисалы үчүн мен өзүмдүн апамды айтсам,
Так курушу апамдын шим кийген көргөн эмесмин да. Ушу чоңой апам ушу бул дүйнөдөн өткүчөктү мен так куршым кийген көргөн эмесмин. Дайыма ушул жерде мындай бул жерден сборка болгон көйнөгү болот эле. Атластан беле ушул өтө деле ачык түз эмес да. Ошол көйнөгүн кечи анан илгери билип калган болушуңуздар керек жана андай чапандар болчу эле. Кыжымдан тигилген кара чапандар болчу эле. Ошо кара чапанды такыр жонунан түшүрчү эмес да, бирок ушунчалык көзгө сонун көрүнөт да, барктуу, нарктуу дегендейчи. Ооба. Элечектер бизне апаларга. Ошосума апалардын өздөрүнүн өңдөрү болот. Ошондой сайма чапандарды кийсе өтө өң ачык эмес, савермени болуп кетпеген, бирок апа деген статусун кармап турган кийимдерди кийсе деп айтат элем, ошол түздөр жарашат. И келиндердин өзүнүн дагы түстөрү болот. Келиндер дагы кыздардай болуп албаш керек, кыздарга тең эле албаш керек. Келиндин статусун кармап турган кийимдерди кийсе дейт элем да, халаттар мисалы үчүн э, жакшынакай халаттар. Ошол мен келинмин деп эле биротоло, бирок май халаттарды кийип эле жүрө бербестен, күйөөсүнүн алдында жасанып, күйөөсүнүн алдында жакшынакай көйнөктөрдү кийсе деп айтат элем. Анан жаш кыздардын дагы эми мисалы үчүн 10 жашка чейинки балакатка жете элек кыздар ар кандай кийинерсе болот, аларга жараша берет да. Жашыл, кызыл, көкпү, сарыбы сонун көрүнөт да кыздарыбызды. Ошо кийинтип алсак кичинекей эле уже бизге ханыша болуп көрүнө берет да, кандай гана кийсе аларга жараша берет. Бирок андан өткөндөн кийин уже мындай чоң эле кыздарыбыз 16-17 жаш турмушка чыга элек, турмушка чыккан кыздарыбыз кичине өздөрүнүн жашына жарашыктуу кийинсе деп айтат элем да. Ооба, эң туура айттыңыз. Кийим кече дагы мен дагы ойлойм да, кадыр баркты дагы кадыр баркка дагы бир мындай бир тиешеси бар деп ойлойм да. Анткени сиз кандай кийинсеңиз ошого жараша адамдын сизге болгон көз карашы, сый урматы ошол кийимиңизге жараша болот болуш керек э. Ооба. Эгерде мисалы жабык, сылык сыпайы кийинсеңиз ошого жараша урматсый болот, сүйлөө манера да ошого жараша болот дегендей. Сый урмат да ошого жараша болот да. Мисалы үчүн маршруткага эми элечек кийген, кыргыз чапандарын кийген апалар түшүп калса аябай башкача сезимдер болот да. Аларды көргөндө ордуңан бир эмес 5-6 адам туруп кетсе керек да. Албетте, туура айттыңыз. Ошондуктан менчи ойлойм, албетте биз кийим кийүүдө ушул адеп ахлакка, ыйманга басым жасай турган кийимдерди кийсек ошончалык биздин жанагы бир эле адам алдында эмес, Аллахтын алдында дагы урматсыйбыз. Ооба. Анан дагы мен айта кетейин дегеним, устазам ушу айтат эле да, бул шариятка туура келген көйнөктөр, кийимдер сурак бербейт экенсиң депчи ал нерсеге депчи. Андан башкасына ысырапка жатып калат экен да, жөн эле кийим ала берген, бирок шариятка туура келбеген болсо бул ысырапкерчиликке жатып калат экен да. Ар бир кийген кийимге сурак берет экенсиң да. Ошон үчүн сен узун көйнөк, кенен көйнөк алсаң бул үчүн сурак бербейсиң, канча алсаң боло берет деп айтты эле да. Машалла, өтө сонун айтыптыр, аябай жакшы акыл кеңештер менен бөлүшкөн экен иншалла. Сиздин азыр ушул дизайнерлик жаатында өзүңүздүн жумуш жаатыңызда алдыда кандай проекттериңиз бар, же болбосо өзүңүздүн алдыда бир ушул боюнча кыскача айтып өтсөңүз. Эми алдыда проектилер аябай көп. Бала чоңойгондой эле кесип деле чоңое берет экен, акыл деле чоңое берет экен барган сайын, эгер изилдене турган болсоң да. Бул адам күнүгө өсүп турбаса, токтоп калса бул туура эмес дейт да, өсүү жааты да жакшы экен. Ошосума эле мен да чоңоюп келатам. Быйыл 7-ге чыгып калыптырмын кесибим мененчи. Жети жыл болуптур. Ушул убакка чейин изилденип, казынып, окуп, улантып, кийимдерди теше карап, бул кандай жеринен вытычка чыкты экен депчи. Ушинтип келатам. Иншаллах, эми жакында эле окуумду бүттүм. Эми өзүм дагы ушул жаатында онлайн эле курс ачып бербестен офлайн да курс ачайын деп ушуга даярданып атам. Офлайн келип окуса болот кыргыз айымдары. Өздөрүн эле татынакай татынакай жакшы материалдан, таза хыбы материалдардан татынакай көйнөктөрдү өз колу менен эле тигип кийип алса болот. Той топурларга эч кандай акча коротуп ысырап кылбай экономдоп, күйөөсүнүн чөнтөгүн экономдопчу. Ошентип көп кеңеш берем айымдарга. Анан да айта кетейин ушуну, өздөрү эле тигип кийип алса болот да. Ошого офлайн курс ачып атам.
Анан тышкары марафон уюштурайын деп атам жакында. Бул биринчи жолу сиздердин эфириңиздерде айтып атам. Негизи айтылай деп болчу. Ушул жерден бет ачары болуп атат. Жакында чогуу көйнөк тигебиз, чогуу көйнөк кийебиз деген аттуу марафон уюштурайын деп атам. Бул эми жөн эле айымдарды кызыктырып, анан мотивация берип, кыйкыртып өкүртүп эле тим болбостон, мен аларды сабак өтүп, окутуп үйрөтөм бир ай бою. Көйнөктү моделировать айт эткенди, лекала чыгарганды, по размерам лекала чыгарганды, көйнөктүн үстүнөн иштегенди, ошентип баарын үйрөтүп отуруп, өздөрүнө 5 көйнөк тиктирем. 500 тилде. Бардыгы кыргыз национальный көйнөктөр, ошол эле узун, жалаң узун жакшынакай көйнөктөр болот. Ошол көйнөктөрдү тиккен бул деле дизайнер болуп чыгат да. Жөн эле окутуп эле таштап койбостон, мен аларга дагы алдыга жылышына, бир кадам жылышына жана кантип иш алып барат ошонусуна да жардам берейин деп чоң иш чара өтөт аягында. İş çarada östörü tikken göynögün pakaz kılıp körsötöt, el aldın alıp çıkat. Oşol al jerde çoğun çoğun ustasalar bolot, jüriler bolot, konstruktor, modeler, dizayner jatında jürgön ayımdar bolot. Alardın göz aldınan ötöt, doğuş alat, birinci doğuş alganga menden çoğun çoğun belekter, sıylıktar bolot, jana sertifikatlar da bolot. Ar birine. Bul online formatta alat, e? Bul offline jana online format. Eki tarapta eken bolot. Мисалы үчүн Жалабаттан Оштон катышырса да болот онлайн түрүндө. Алар онлайн өздөрүн экрандан көрсөтүшөт, кандай көйнөктөр тиккен, аларга да чоң-чоң сыйлыктарым жана сертификаттарым берилет. Ийгилик, өтө жакшы. Анда Алла Таалам колдосун, иншалла ушул жаатта. Биздин эфирибиз дагы соңуна чыкты. Эмесе өзүңүздөн жакшы бир угармандарыбызга, көрөрмандарыбызга бир калуу тилектериңизди айтып өтсөңүз. Эми мен кыргыз элине, жерине биринчиден тынччылык каалайт элем. Тынч заманыбыз тынч болсо, баардык нерсе боло берет экен да. Замандын тынччылыгына баардыгыбыз жапа тырмак биригип салым кошушубуз керек экен да. Бул биздин жерибиз, биздин элибиз дегендей, эч кимибиз зыян келтирбесек, пайдабыз тийсе тийсин, тийбесе зыяныбызды келтирбесек да. Мамлекетибиз ушунчалык сонун мамлекетибиз бар, кооз өлкөбүз бар дегендейчи, жыргап жашап атабыз, дүйнө жүзүндө эмне гана апааттар болуп атат, көрүп атабыз. Ушул мамлекетибизди барына, ушундай жаратылышыбыздын барына суктанып, жок дегенде өзүбүздүн мусурубузду көчөгө таштап койбостон, ошол жаатында болсо дагы мамлекетибизге салым кошуп, тазалык жаатында болсо да. Жана ар кимибиз өз ишибиз менен алек болсок, мамлекетибиз өнүп өсөт эле да. Ушул жаатын мен аябай айткым келет да. Анткени азыр соцсеттерде отурсаң же бир жаңылыктарды көрүп калсаң жүрөгүң ооруйт да. Мамлекетибизге жардам бермек туура тытмалагандар көп да. Ар жагынан ар нерсе сөздөрдү айтып, акылыбыз жетпегенден айтпай эле койсок, акылыбыз жеткен ишти кылсак жана мамлекетибизге бир муштумдай болуп түйүлүп, ынтымакта мамлекетибизди көтөрсөк жана баркын билсек дейт элем. Андан тышкары бул айымдар ааламы беле. Ушул темада болуп аткандыктан айымдарга айтып кетерим. Айымдар биз айымдар илимдүү болсо, айымдарыбыз күчтүү, эрктүү болсо, үй бүлө сакталат. Үй бүлө бекем болот, балдарыбыздын тарбиясы жакшы болот жана айым мектеп, аял мектеп, аял медресе дегенде биз аялдар илимдүү, билимдүү, акылдуу болсок, башка нерсе да өнүп өсөт да. Ошон үчүн айымдарга айтат элем, илим алыңыздар. Үйдө отурсаңыздар деле азыр онлайн курстар аябай көп. Онлайндан жакшы устаза таба алыңыздар дагы өзүңүздөргө эмне керек болуп атат? Ошол жаатында илим алыңыздар, билим алыңыздар, акылыңыздарды же бүт эле жагыңызды өстүрүп, күйөөбүзгө жардамчы болсок дейт элем да. Анан күйөөбүз деле сен муну кылбай атасың, муну кылбай атасың, сен оңолсоң мен оңолотом дебестен, мен оңолоюн. Анан башка нерсе оңолот деп илим алып оңолсок, айымдар күчтүү, эрктүү болсок, сулуу, назик болсок, күйөөлөрүбүз дагы, балдарыбыз да ошого жараша түздөлөт деп айтат элем. Эң туура. Кыргыз элиме, жериме баардыгына ынтымак, береке. Аллахым колдогон ушундай өнүбөскө чоң мамлекеттен, чоң ыймандуу, илимдүү элдерден болгулду айтат элем. Амин.
айтқаныңыз келсін. Өте сонын алтында бір кеңешіңізді бөліп, шул уақытыңызды бөліп келіп бергеніңіз үшін сізге терең ризашылық білдіреміз. Андықтан ішіңізге игілік, Алла талап қолдасын. Үй бүліңіз менен дайыма бақтылы, бақуат тұрмышта болыңыздар иншалла. Алла разы болсын сіздерге да шақырғаныңыз. Амин, рахмат. Қадірлі көрермендер, сіздер айымдар аламы беруісінен киім киюнің этикасы турасында маегибизди оқытыңыздар. Бізде қонағыбыз Баратақын қызы Назгүл айымыбыз болып өтті. Сіздермен болған мен Гүлзада Талайбекова болдым. Келерке көрсөтүүбүзгө чейин ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.